урматтуу этномедиапорталынын көрөрмандары, сиздерди бүгүнкү Ороз айт майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ушундай куттуу күнгө туш келген Асман Продакшн киностудиясы тарабынан тартылган Террорист аттуу толук метраждуу боевик тасмасынын жабык көрсөтүүсүнө келип турган учурубуз. Бүгүнкү чыгарылышта кудай буйурса бул тасма канчалык жакшы деңгээлде тартылганына күбө болуп кете алабыз деген ойдомун. Анда эмесе жүрүңүздөр. Марсат мырза, бүгүнкү премьераңыз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз жана Ороз айт майрамыңыз менен да чын жүрөктөн куттуктайбыз. Маанайыңыз кандай? Бардыгы жакшыбы? Жакшы, маанай жакшы. Трейлерден биз байкадык, бул тасма аябай масштабдуу түрдө тартылыптыр да. Ал эми ушул тасманын жаралган тарыхы боюнча айта кетсеңиз, кайсыл жактан бир дем күч алып тарттыңыздарбы же бул жөн гана ойго келип тартылган тасмабы? Негизи эле мындай азыр эме болуп калды го, кандай мода болуп калды го, мындай эмеде атайын болгон окуядан алынган окуяларчы. Анан биз деле азыр мамлекетте болуп аткан окуяларды карап, ошо жанагы кылмыштуу топтор менен күрөш болуп атканына карап, жана андай туннелдер табылып, террористтер кармалып атканына байланыштуу эле биз просто кызыгып, анан мен изилдеп баштап, анан ошо эми арабызда тааныш сотрудниктер көп эле, анан ошолордон мындай угуп, өздөрү эме ооз эки айтып беришип, анан ошондон улам сценарий жазылып эле тартылган кино. Саламатсызбы Батон мырза, бүгүнкү майрамыңыз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Азыр сизде кандай сезимдер болуп жатат? Толкунданып жатасызбы? Бүгүнкү күнгө болгон маанайыңыз кандай? Эми толкундануу албетте, конечно, бар. Толкундануу өтө ичибиздеги сезимдерибиздин эме эле буркаш аркан болуп кайнап атат десек болот. Өзгөчө ушул кинону тарткан команданын ичи буркаш аркан болуп атса керек. Өзгөчө эң жарылып атканы бул режиссеру аябай кубанып, ичине батпай өзүнчө эле чуркап жүрсө керек деп ойлойм да. Ал эми бул тасма канча убакыт тартылды, кайсыл жакта тартылды жана актерлорду кандай ыкма менен тандадыңыздар? Мен негизи биринчи актерлорду тандайм. Актерлорду тандап, алардын сүрөттөрүн чыгарып, илип алып, анан сценарий жазам да. Каждыйын өзүнүн образына жарашачы. Анан тартылганы болсо биз январдын 21-инде баштаганбыз, марттын 3-үндө бүттүк. Ал эми көбүнчө биздин кыргыз элибиз сизди театрдын актеру же актердук чеберчиликтин мугалими деп тааныса, жарым эли атай менен Амирдин атасы деп тааныйт экен көбүнчөсү. Ал эми бул тасмада сизге кандайдыр бир жаңы каарман алып келе аласызбы? Мындан ары бул тасма чыкса сизди элдер эмне деп таанып калышы мүмкүн? Каарманыңыз жөнүндө кыскача айта кетсеңиз. Бул каарман эми кандай десем, мен үчүн бул өзгөчө образ болду, бул өзгөчө образ болду деп эч бир ойногон ролдорумду театрдан да болобу, кинодон да болобу айта албаймын. Эми бул каарман жөнүндө тактап айтып кетсем, бул каарман бул кинодо терс каарман. Албетте жаман жолго барган, өзүнүн кызыкчылыгын ойлогон, деги эле Кыргызстанды ойлобогон, башка бир мамлекеттен нукка түшүп кеткен бир каармандын образ десем болот. Биз трейлерден байкап калдык, бул жакта түрмөдө тартылгандагы моменттер бар экен, массовка менен. Ошо массовка менен иштеген, ошо кыш мезгилинде да иштеген канчалык кыйын экен, ошол жөнүндө айта кетсеңиз. Негизи биз массовка менен Сирияда андан көп массовка менен иштедик. Анан жана силер айтып аткан трейлердеги түрмөнүн кадрларын биз кино бүтүп 2 күн мурун эле кинотеатрдан көрүп, анан мен өзүмө ошол именно кинонун ортосунан келип туруп эле бир мындай жөндөн жөн эле пайда болуп калган сыяктуу болуп, мен ошол кадрларды айла жок алышка туура келди. Анан андан сырткары көп мындай расход кеткен материалдар бар болчу. Именно похорондорду тартканбыз. Аябай кино 1 саат 50 мүнөт болуп кетти. Ошонун жарымын алып салыш, эме жарым саатын алып салдык да. Динамиканы жоготпосун деп. Эң сонун маегиңизге чоң рахмат байке. Ар бир актер инсандын өзүнүн каалап жүргөн, ушул жанрды ойносом же ушул тасмада тартылсам деген каалап жүргөн бир тасмасы болот эмеспи? Ал эми сиздин келечекте кайсы бир каарманды ойногуңуз келет?
кандай адамды ойногуңуз келип, ошо кыялыңыз кайсы, ошону айта кетсеңиз. Эми билбейм, көп актерлор ошентип ойлошот, мен ушул каарманды ойносом экен, ушул образды жаратсам экен, ушул кинодо ойносом экен, же болбосо театрда ушул пьесада ушул каарманды ойносом экен деп айтышат. Бирок эмнегедир билбейм. Менде андай оюм деле жок. Бул актер болуп иштеп менин кесибим. Менде роль тандоо деген деле көп деле жок болот. Өзүмдүн караметим жетеби ошол каарманды ойногонго, ойной берем. Эң сонун маяңызга чоң рахмат. Руслан агай, биринчиден сизди айт маарыңыз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Тасманы көрүп чыктык, эң сонун деңгээлде болуп турар, ал эми ушул ролго кириш кыйын болду же тез келинчи оңой болду, ошол жөнүндө айта кетсеңиз. Чоң рахмат. Бирге болсун арыз майрамыбыз менен. Бул эми ролго киргенде биздин өзүбүздүн эме да кесибибиз да. Ошо кылдаттык менен аткарганга аракет кылдык. Оор кыйын деп эметкенде просто изилдеш керек да ошол. Саламатсызбы байке, тасма эң сонун болуптур. Ал эми сиздин көз карашыңыз менен өзүңүздүн ойногон ролуңуз жактыбы, чыгара алдым деп ойлойсузбу? Мен ушул премьерага келген сайын көбүнчө сүңгөсү менен карайм, анан азыр пока ойлонуп электим, дагы бир аз эметкенден кийин анан көрөбүз го, буюрса. Саламатсызбы, бүгүнкү премьераңыз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз жана ороз айт майраңыз менен да чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ал эми бул тасмага кантип тартылып калдыңыз же сизге атайын чакыруу келдиби? Саламатсызбы, во первых айт майрек болсун, баардыгын куттуктайм. Киного атайын чакырышты, ушундай образга ар дайым ушундай образдарга эле чакырат мени. Максат Жумаевге рахмат, абдан профессиональный режиссер. Надеюсь, баардыгына жагат. Кинонун замыслы абдан жакшы. Ошо. Саламатсыздарбы, кино эң сонун деңгээлде болуптур. Менин бергим келип жаткан суроо бул терс каармандын ролуна кириш кыйын бекен, ошол жөнүндө айта кетсеңиздер. Улук жооп бересиң? Же сен өзүңө жооп бер. Эми биз негизи 4 жыл атайын ушул профессияда окуганбыз, ушул направление боюнча. Эми ролго кириш кыйынбы дегенде башында эле мисалы режиссер задача берет да. Сценарий жазатканда сен моуну ойнойсуң, сен муну ойнойсуң депчи. Уже ошондо эле изденүү башталат да, мисалы элементарно сакалды өстүрүп же дагы бир нерсе, мындай кошумча элементтер, реквизиттер, кепка, очки, мачки деген сыяктуучу. Ошондо эле уже аракет кылып баштайсың. Анан мисалы мен үчүн, мен өзүм театрда иштейм. Мен үчүн мындай ролго киргенде кыйналдым деген нерсе болбойт да. Болушунча өзүмдү бергенге аракет кылам.
роль менин оюмча ушундай чаралат да. Эң сонун асызчы. Биринчиден негизи режиссерго да жараша көп нерсе болот. Бияк профессионал болгондон кийин мен андай окуу жайларда окуган эмесмин актерлукка, бирок режиссердун туура задачасы, режиссер туура задача берген үчүн биз дагы максимально ошол ролдорду ошо задачасына карата ошо ойноп бергенге аракет кылдык да. Анан баарыңарга жакты деп ойлойм. Баарыңыздарды террорист киносунда күтөбүз. 11 апрелден баштап бардык кинотеатрларда. И Улук менин оюмча өзүнүн ролун жакшы аткарды деп ойлойм. Эң сонун чоң рахмат. Мен дагы сенин ролуңду өлү аткар деп ойлойм. Экөөбүз бирибизди мактап келе. Все, рахмат. Ооба, эми это начинающий, это первая роль для меня в кино. Буюрсам дагы тартылабыз. Сиздин мындай негизи ар бир актердун өзүнүн кыялданып жүргөн бир ролу болот да, ушул тасмага же ушул жанрда тартылсам деп. Сиздин кыялыңыздагы роль же тасма кайсы, ошону айта кетсеңиз. Эми пока эпизодорго түшпүрөбүз, эми буюрса кыялдарыбыз, конечно, главный ролго түшүш керек. Ар кандай ролдорду көрөбүз. Буюрса. Бар албетте, бирок ар бир жанрдан бирден ролум болсо деп ойлойм. Жанрлар көп го, ошолордун ичинен ар бир жанрдан бирден жакшы-жакшы ролдорум болсо деп ойлойм. Буюрса, акырындап иштеп келатабыз. Ал эми негизи чыгармачылык адамга колду аябай сөзсүз түрдө керек да, анткени ал адам эл астында жүрөт, көп адамдар көрөт, көз тиет, сөз тиет деген бар эмеспи? Ал эми сизге колдоо көрүп турган, бул эмне дем күч берип турган чыгармачылыкта, бул жакын адам адамдарыңызбы же үй бүлөңүзбү? Ошо албетте бул биринчи ушинтеби ушинтип аталыбы. Бул эми чынын айтканда ошо дем күч бергенчи азыр Никулиндин сөзү бар го, Юрий Никулиндинчи. Бакыт эмне десе жумуштан үйгө шашасың, анан кайра үйдөн ой жумуштан кайра үйдү көздөй, үйдөн кайра жумушту көздөй. Вот ушундай да. Эң башкысы чыгармачылыкты кыймылдатып аткан, өстүрүп аткан, колдоочу бул деген албетте баягы үй бүлө да. Үй бүлөгө үй бүлө чоң ролду ойнойт да. Эң сонун маегиңизге чоң рахмат. Саламатсыз байке, кино кандай болду, жактыбы? Кино аябай жогорку деңгээлде болду. Баарынан мага жакканы бул биздин УКМК Камчыбек Кыдыршаевич аябай колдоо көрсөттүр. Чоң рахмат. Действительно жогорку деңгээлде болуптур. Мурунку киноолорго караганда уже жаңы формат менен болду деп айтсам жаңылышпайм да. Биз бул тасманы чыдамсыздык менен күтүп атканбыз. Себеби бул режиссерду, сценаристи билебиз да, буга чейин разбой тасмасы тартты эле, анан эми кийинки тасма кандай болот деп чыдамсыздык менен күтүп атканбыз да. Азыр көрүп чыктык, абдан кызыктуу, жакшы болуптур да. Себеби аягында бүткүчөктөй ушундай бир орусча айтканда напряжение деп отурдум, эми аягы эмне болот депчи. Бирок жыйынтыгында баягы кино абдан сонун болду. Бүгүнкү күндө биздин өлкөдө ошо криминал менен АЕС күрөшүп атпайбы, ГКНБчы. Биз абдан көрүп бир мындай чын эле ошо болуп аткан иштерин кинодон көрдүк да. Анткени биз билбейбиз да алардын оор иши кандай экенин, ошо күн түн дебей өзүнүн жанын курмандыкка чалып дайыма ошо үй бүлөсүн дагы тыштап коюп экинчи планга Кыргызстандын өнүгүшүнө салым кошуп атышкан үчүн биз жалпы ошо коопсуздук кызматкеринин кызматкерлерине, ошондой эле бүт президентибизге, ошо ким өлкөбүзгө салым кошуп атса баарына ыраазычылык айтабыз. Анан фильм абдан таасирлүү болуптур, жаштарга өзгөчө. Чын эле жаштар негизи билимге, илимге умтулуш керек го дейм, криминалга умтулбайчы. Криминал ал убактылуу эле деп ойлойм. Мынакей достор, биз жаңы гана жабык көрсөтүүдөн чыктык. Тасма мыкты деңгээлде болду деп айта алабыз. Көрүүчүлөрдүн баардыгына жаңы сезимдерди тартуулай алды жана 11 апрелден баштап баардык кинотеатрларда көрсөңүздөр болот. Сөзсүз түрдө келиңиздер. Жана бүгүн сиздер менен Айжана Сыдыкова болду.